Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Бир сатууга бүгүн бир жакшы тай чыгат. Азыр маалыматын айтабыз. Кара байыр менен, туугандар, Польша аттын аргыны экен. Бул Аксыда туулган тай дейт. Атасынын видео сүрөттөрү баардыгы бар экен. Ушул өзүбүздө Аксыда туулган тай экен, туугандар. Аксынын кара байыр кыргыз жылкыларынан, атасы Европа жылкысы экен. Видео сүрөттөрү бар дейт. Эми 1 жаш чыгып аткан, туугандар, тай. Буту, колу, тайдын ден соолугу, ичип жеши жакшы экен. Төрт казыгы таза, туугандар. Азыр көкүрөк, буту, колдорун көрсөтөйүн жаныбардын. Көкүрөктөрүн карагыла. Көкүрөк туяктары өсүп калыптыр бир аз. Арканкы бир бут ак экен. Буттарын көрдүңөр, туугандар. Тайдын узундугу, моюн узундугу, белдин узундуктары жакшы, туугандар. Карагыла, сын сыпаты аябай жакшы. Азыр баазын да сурап берем, туугандар. Адрес Аксыда. 145 000, 145 000 экен, туугандар. Кеми барбы? 145 000 кеми бар экен, туугандар. Мына сурайт экенсиңер, кимге жаккан болсо, туугандар, мына Европа менен кара байырдын аргынын издегендер көрсөңөр болот, туугандар. Тайдын чоңдуктары, сын сыпаты мына ушу видеодо көрүп турган тай, туугандар.